Эгер сиз карантин жана өлкөдөгү өзгөчө кырдаал учурунда турмуштун татаал кырдаалына же үй-бүлөлүк зомбулукка, иштен мыйзамсыз бошотууга кабылсаңыз же өзгөчө кырдаал режимин бузсаңыз, анда 112 ыкчам линиясына телефон чалып, юридикалык консультацияны бекер ала аласыз. Бул кызмат көрсөтүү Кыргыз Республикасынын жарандары жана өлкөдө жүргөн чет өлкөлүк жарандар үчүн кыргыз, орус жана англис тилдеринде жеткиликтүү. Ыкчам линиясы жумасына 6 күн бою, эртең мененки 8:00-ден кечки 20:00 чейин иштейт. Укуктук жардам ар бир жаран үчүн жеткиликтүү.